Реал Парк деген акча алмаштыруу жайында эң жогору экен рубль боюнча. Доллар 87 сом 50 тыйын, евро 101 сом 70 тыйын, рубль 1.18 тыйын, сатуу 1.19 тыйын. Мына, туугандар, кабардар болуңуздар курс валюттар менен. Каналга катталганды унутпаңыз. Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү жана курс валют көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 8 июнь 2026 жыл, Бишкек шаары. Алдыда сиздерге курс валюттарды көргөзүп берели, түштөн кийин кандай болуп жатат. Тырс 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 лайктардан басып көрүп туруңуздар. Аба ырайы өтө ысык, туугандар, кайнап атат. Ысыкка карабастан көргөзүп берели, кандай болуп калды рубль дегендерге. Анда кеттик, туугандар. Мынакей, Абдел деген акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 50 тыйын, евро 101 сом, рубль 177. О, рубль жанданып калыптыр. Тенге 0.18 тыйын, лира 1.90, юань 12 сом 80 тыйын, дирхам 23 сом 10 тыйын. Мынакей курс валюттар, туугандар. Айыл Банк, Айыл Банкта доллар 87 сом 30 тыйын, евро 100 сом, рубль 1.17 экен. Айыл Банкта алынышы, сатылышы 1.21. Бишкек шаары. Талисман Плюс: доллар 87 сом 50 тыйын, евро 101 сом 30 тыйын, рубль 177. Өйдөрөөк экен бул жак. Бренд рубль 173, бул жакта ылдыйраак экен. Интерде 1.17,5 тыйын рубль, доллар 87 сом 50 тыйын. Интер акча алмаштыруу жай. Сан ЛТД: доллар 87 сом 50 тыйын, евро 101 сом 20 тыйын, рубль 1.17,5 тыйын, юань 12 сом 40 тыйын, фунт 115 сом, дирхам 22 сом. МКСД: доллар 87 сом 50 тыйын, евро 101 сом 60 тыйын, рубль 1.17,5 тыйын, тенге 0.18. Бакай Банк: доллар 87 сом 30 тыйын, евро 100 сом, рубль 1.17 тыйын, сатуу 1.21. Ушу менен видеону жыйынтыктайбыз, туугандар. Сак саламатта туруңуздар, тапканыңыздарга береке берсин. Ар дайым көрсөтүп турабыз, күнүнө жок дегенде бир жолу. Рубль жакшы, жаман эмес, туугандар. Наркы бетте 1.17,9 болуп турат. Мынакей, мен бул жагын тартып алып турмун. Көрүнсө, Инвест деген акча алмаштыруу жайына тигине сиздерге көрүнүп атабы же кандай, билбейм. 1.18 тыйын болоюн деп калыптыр. Мына, мен жактан көрүнүп турат 1.179.